Даярсыздарбы? Биз анда баштайбыз. Кыргызымда бата бар, бата берген аталар, бата алган эр жигит элин коргоп жосайса, шер жигит деп даңк алар. Элин коргоп жосайган, маназ алган, ак бата. Кыргызымдан бата алган Чыңгыз чыкты даңктана. Нариз түнү жаңырып, адам келсе арага, жакшы тилек, жакшы үмүт ага арналган ак бата. Бата, бата, ак бата, элим берер ак бата. Жамгырдан жер көгөргөндөй, батадан эл көгөрдү. Бата алган кыз келин көшөгөсү көгөрүп, эр азамат төрөлдү. Элим, журтум, уккула, кыргызымда той мына. Улак тартмай, ат чапмай, эр жигиттер, чыккыла. Кошой атам, кел мага, колдо батаң бер мага. Бакай атам, кел мага, небереге той бердик, ак батаңды бер мага. Элге карап кол жаят той өткөргөн чоң ата. Эмгек кылсам элиме, мээнет кылып жериме, элим берсе ак бата. Эмгектенсең, эр жигит, аш эр жигит, дем кошулар демиңе. Эл жер үчүн жан берген Чолпонбайга, Дүйшөнкулга ак батада айланайын ак бата. Кыргызымдын батасы, Чыңгызымдын атагы. Маназ атам, кел мага, күч кубатты бер мага. Бакай атам, кел мага, ак сакалың жайкалтып, ак батаңды бер мага. Бата, бата, ак бата, элим берер ак бата. Саламатсыздарбы, кутмандуу кыргыз элим! Мына, Москва жергесинде канчалаган кыргыз элибиздин коом уюмдарынын катарына кирип, биздин Талас элибиз дагы башын бириктирип, өздөрүнүн ынтымак коомун түзүп, бүгүн жаратылыш койнунда жакшынакай пикир алышып, бири бирибиз менен жакындан таанышып кетели деп, эли журтубуз менен Москва жергесинде жаштар менен, активисттер менен мына келип, эс алуу кечебизди, эс алуу күнүбүздү ийгиликтүү өткөрүп алалы деген максатта чогулуп отурабыз. Кудай буйруса, мындан кийин дагы биздин коомдун уюшуу максаты бири бирибизге жакындан жардам көрсөтүү, таланттарыбызды, илимдүү, билимдүү жаштарыбызды жогорку деңгээлде алып чыгуу, элге тааныштыруу, ошондой эле жергебиздеги, мекенибиздеги, айылдарыбыздагы көйгөйлөрдү чечүү максатында уюшулуп, көч башында биздин Москвадагы активдүү ага эжелерибиз, инилерибиз, байкелерибиз жүрүшөт. Алдыда сиздерди абдан кызыктуу оюндар, иш чаралар күтүп атат. Кудай буйруса, ушул жердеги биздин жигиттер ат оюндарын көрсөтүп, келген конокторду тосуп алып, жаркын маанайда эс алдырабыз деп шымаланып, даярданып, кыздарыбыз болсо мына казандарын асып, дасторконун жайып атат. Сиздерди бизден алыстабагыла деп суранып кетер элем. Мен болсо атым Зарыл Өмүралиева, Кыргызстан Жазуучулар союзунун мүчөсү, ал эми оператор биздин таланттуу жигитибиз Фархат Ниязалиев. Азыр мына ушул жерде келген коноктордун камын көрүп, шымалана билектерин түрүнүп, конок күтүү кызматына даяр турган жаштарга барып туруп, кичинекей маалымат алсак. Анда эмесе кеттик. Мына эмесе биз Талас элибиздин аксакалдары менен жаштарынын чок ортосуна келдик. Азыр сиздерге мен аксакалдарыбыздын бирине сөз берип, тааныштыра кетсем. Маанайыңыз, ой пикириңиз кыскача. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү маанай абдан жакшы. Бүгүн ушинтип Талас коому түзүлүп, уюштуруу маселелери жүргүзүлүп, бүгүнкү ынтымак тамагыбызга бүт таластык туугандарыбызды чакырдык элек. Мына, кудайга шүгүр, маанай жакшы, эл абдан көп. Буюрса, иш алдыда, баары жакшы болот деген маанайдабыз. Буюрса, ынтымакташып биринчи кадамдарды жасап атабыз. Алдыда чоң чоң ийгиликтер бар. Баарыбызда өзүбүздүн тапшырмалар бар коомдун астында, элдин астында. Ошол милдеттерди аткарууга биз аракеттенебиз. Рахмат. Рахмат сизге дагы, ортоңор толсун, рахмат. Кыздарыбыз, эжелерибиз конок камын даярданып атышат. Эмесе, эжеке, өзүңүздү тааныштырып, бүгүнкү маанай жөнүндө жана өзүңүздүн кичинекей оюңузду, элибизге каалооңузду. Эли журтум, айланайын таластык элим, ушул бүгүнкү силердин тойчугуңар же болбосо түлөөңөр кабыл болсун. Баардык элибиздин, жалпы элибизге тынчтык каалайм, ден соолукта болуп, ушул баштаган ынтымагыбыз арта берсин. Баарыңарга жакшылык каалайм. Чоң рахмат, эже, бар болуңуз. Өзүңүздөр угуп көргөндөй, аксакалдарыбыз оюн айтып, эжекелерибиз дасторкон башын баштап, өздөрүнүн каалоосун, пикирин толкундануудан сөз таппай, ушунчалык жүрөгүндө кубанычын билдирип кеткенине күбө болдуңуздар. Ал эми азыр мен сиздерди ошол казан башында эң биринчи кыздардын кызматын көрсөтүп аткан биздин аккууларга алып баргым келип атат. Бүгүнкү конокту күтүүнүн негизги жүгүн көтөргөн биздин жаш кыз келиндерге келдик. Эмесе сөз сизде, өзүңүздү тааныштырып, маанайыңызды айтып кетсеңиз. Мен Жумагүл, Талас районунан, Беш Таш айылынан болом. Бүгүнкү ушул Талас коомун уюштурган демилгечи топко чоң ыраазычылык билдирем. Кыргыз элиме салам айтам Кыргызстандагы. Рахмат, ортоңор толсун, кыздар, ишиңер илгери болсун. Мынакей, азыр биз ушул Талас ынтымак коомунун көч башында турган уюштуруучу аксакал агаларыбызга келдик. Анда эмесе сөздү сизден баштасам, өзүңүздү тааныштырып, кыска маанайыңызды, аты жөнүңүздү айтып кетсеңиз. Менин атым Дамирбек, Талас областынын Бакай Ата районунун Кызыл Сай айылынан болом. Биз жакында ушул өзүбүздүн Москвадагы эмгектенип жаткан мигрант таластыктар жердештерибиздин башын бириктирели деп, ушундай ой чечим келип, сунуш киргизип, бириктирип атабыз. Бүгүнкү күнүбүз ушул биринчиден түлөө өткөрүү, анан аркасы кичине тойчук болсун деп, бир жаратылышта баарыбызды бетме бет таанышып, беш бармагыбыздан жеп дегендей чогулуп атабыз. Бүгүнкү чогулушубуз, мына, көрүп атасыздар өзүңүздөр, жакшы эле маанайда, эл көп. Ушунчалык таластык жердештерибиз бар экенине мен деги ойлоп турмун. Оказывается, көп экенбиз. Мындан уга элеги дагы көп. Бул группаны жаңы ачылды. Буюрса, дагы көбөйөбүз. Ынтымагыбыз арта берет. Буюрса, колубуздан келген жардамыбызды бири бирибизге аябайбыз. Алыскы жерде ар кандай жумуш жактан болобу, тигил миграция жагынан болобу, колубуздан келген жардамдарды аябайбыз жердештерибизге. Баарыңарга ишиңерге ийгилик, той жакшы өтсүн. Рахмат, агай. Анда эмесе сизге берейин, өзүңүз жөнүндө кыска маалымат айтып, каалооңузду айтып кетсеңиз. Менин атым Марат. Талас шаарынын Бердика баатыр көчөсүндө жашап чоңойгом. Анан бул ушу Талас коомун мен азыр эле досум сүйлөп кетти, Дамир деген. Ошо эң биринчи башын баштап, биз ошого Дамирди мен колдоп берем да. Ушу таластыктардын баарын башын бириктирип, Талас коомун ачып, андан кийин мына бул жерде чыгарма балдар бар экен, алар колдоп кетти. Ушу менен мына экинчи жыйын болуп атат. Биринчиси «Кел, кел» кафеден өткөрдүк. Экинчиси мына бүгүн бул жерден түлөө жана артынан той болуп, ушундай жакшынакай маанайда тойду өткөрүп атабыз. Ошого биз Талас жердештерди дагы чакырабыз. Мен ушунча таластыктар көп экенин мен өзүм ишенбеппин. Ушу Москвада көп жыл болду жүргөнүмө, 10 жылдан ашып кетти. Рахмат, агай, ишиңиздерге ийгилик. Анда эмесе менин жанымда азыр биздин акын эжелерибиз, Таластан чыккан чыгаан, биздин сыймыктанар эжекебиз Бактыгүл турат. Бактыгүл эже, сөз сизде. Чоң рахмат. Абдан кубанычтуу күндө баягы толкунданганда эмнени айтарыбызды билбей атабыз. Мен төркүндөрүм, атым ошо Бакын, туулган жерим, элим дегенде элим Манас, ой, жерим Талас, элим Манас деп. Анан төркүндөрүмдү көрүп эле, төбөсүн көрүп, ушул коомдун уюшканына сүйүнүп, башынан бери катышып келатабыз. Ошо аялдар коому бөлүнүп калган экен, азыр чоң жоопкерчилик деп кызматта чуркап жүрөбүз. Ушул той эмне болсун, баягы чачылган кыргызды Манас атабыз чогулткандай, Россияда чачылган кыргызды ушул коом чогултуп атат. Мен ошого абдан кубанып, өпкө жүрөгүм жөө эле чабылып атат. Кудай буйруса, бул түбөлүктүү, түптүү коом болот деп кубанып жүрөбүз. Эл ичинде баардыгы ушу ак бата менен болсун. Рахмат, эжеке, бар болуңуз. Мына мен азыр ошол коомубуздун көч башында жүргөн дагы бир байкебизди таап алдым. Адыл байке, анда сизде сөз, кыскача өзүңүздүн оюңузду айтып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, таластуу туугандарым, алтындарым! Ошо бүгүн биринчи эмес, мына үчүнчү жолу жыйын болот. Таластар ушунчалык кубаныч болуп атат. Бүгүн баягы Талас коомунун биринчи төрөбүсү болуп атат. Кудай буюрса, мындан жакшылыктар болот деп биякта жакшы сөздөр баары айтылып атат. Ал сөздөрдүн баары кабыл болсун. Чын эле баягы Талас деген эл ынтымактуу болот экен, бүгүн байкалып турат. Нары жак бир 150, 200гө жакын келип атат бала чакасы менен. Бүгүн укканы бар, укпаганы жок бар дегендей. Ушу Талас коому ачылганда баягы элдер баягы Баткен, Ош, Жалал Абад, Нарын, Ысык Көлдө баары ачышты. Анан Талас коому силер качан ачасыңар деп жүрдү эле элдин баары, жолдоштор, достор айтып жүргөн. Анан бул жерде мына Дамир баштап койду, анан кийин Надыр деп жаштар колдоп кетишти. Бияктан эжелер, карындаштар баары колдошту. Кудай буюрса, биздин Таластын ынтымагы абдан жакшы болот деп ойлойм. Баягы бул жакта айткандай, биздин Манас чоң атабыз тиги кыргыздардын баягы эме Сибирден, Эне-Сайдан чогултуп келип, кыргыздын башын бириктирди эле. Азыр тиги дүйнө жүзүндө жүрөт кыргыздардын баары. Ушул коом аркылуу, Талас коому аркылуу кыргыздардын башы биригип, дүйнөдө жаштары келип, Кыргызстандын экономикасын, маданиятын көтөрсөк, абдан жакшы болмок. Ушу кыргыздар ушул жерде ынтымактуу болсок, Россияда и Кыргызстандагы туугандарыбыз да ынтымактуу болот деп ойлойм. Ошон үчүн баарыңа кааларым ак тилек, ишиңерге ийгилик, ден соолук, биринчиден үй бүлө ынтымак каалайм. Ушул коомубузду жаштар колдогула. Силер үчүн коом, силер үчүн болуп атат. Биз колдоп турабыз, силер иштеп бергиле. Жаштар, колуңарга келсе, иштегиле коом үчүн. Чоң рахмат, агай, албетте иштейбиз. Мына азыр дагы биз аксакалдардан сөз алып туруп, эми биз таластык жаш мырзалардын жанына келдик. Четинен эле сөз бере берсем, сизди жаш деп коюптурмун, кечирип коесуз. Өзүңүздү тааныштырып, кыска каалоо тилегиңизди айта кетсеңиз. Мен атым Жапаркул, Бакай-Ата районунун Калин айылынан болом. Ушул жакшы, ушу таластык эме жерлештерим чыгып, аман бололу. Ушинтип жакшы эмелер уюштуруп атырык. Ушул өркүндөп өзү берсин, ден соолук берсин, аманчылык берсин. Каерде болсок да, тынччылык болсун, аманчылык болсун. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Анда эмесе сизге сөз. Рахмат. Ушул бүгүнкү күндүн майрамы менен баардыгын куттуктайм. Бул Москва, Московский область боюнча таластыктардын бул биримдик уюму ачылып атат. Кудай буюрса, бүгүн башталышы. Мен өзүм атым Абдылдакан, фамилиям Токтосунов, Бакай Ата Ынтымак айылынан болом. Рахмат, бар болуңуз. А сизчи? Менин атым Суланбеков Изатбек, Бакай Ата районунун Калин айылынын тургуну болом. Анан эми бул коомдук уюм жөнүндө айта кетсем, аябай жакшы нерсе да. Мына Москвада буюрса, таластык туугандарыбыз көбөйүп, мына бүгүн биринчи жолу могу жакшы бир чоң чогулуш болуп атат да, жакшы жөрөлгө да бул. Мындан ары ушундай чогулуштар көп боло берсин, элибиз ынтымактуу болсун, ден соолукта болсун баары. Рахмат. Чоң рахмат. Москва областынын Раменский районундагы Донино айылынын ушунчалык жашыл арча, карагай курчаган токоюнда биздин таластык жердештер бүгүн ынтымак ырашкерлигин мындан дагы ашырып, жакшылыктын үстүндө жакынакай таанышып, жаратылыш коюнунда сыр чечишип, ырдашып кетели деп эс алууга чогулушту. Биз менен болуңуздар, мындан кийин дагы эң жакшы жаңылыктарыбызды силерге тааныштырып кетебиз. Кандай күрөшө турган канча адам бар? Улак тарта тургандар барбы, эңиш тарта турган кыла тургандар барбы? Ошо команда бөлүнүп, азыр ошого даярданайлар да, туура десе. Туура. Баарын мондай жолго салып алайлы. Тияк сапар программасы түзүп, анан сырткы кыргыз оюндары дегенде өзүбүз ошо жолго салайлы. Эме болот. Командага түзөбүз, кандай оюңар бар, ошонун баарын азыр предложение киргизип коелу. Ассалому алейкум, таластык туугандар! Менин атым Надырбек, фамилиям Сооронбаев, Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылынан болом. Ушул уюштуруучулардын арасындамын мен дагы. Мен бир аз түшүндүрүп берип кетейин. Баардыгы өзүбүздүн колубузда. Бизге эч ким уюштуруп берип, эч ким баарын даярдап эле неме кылып койгон жок. Өзүңөр билдиңер, бат эле уюшулуп калды. 2-3 күндүн ичинде эле кеттик, кеттик деп, эки үч кой союлуп кетип, Кудайдын буйругу менен чогулуп калдык да, Кудай насип кылып. Күн дагы өзүбүздүн пейилибизге жараша аябай жакшы, сонун, салкын болуп туруп. Азыр мынакей аксакалдар келди, коноктор келе баштады, башка областтардан да келет. Андан тышкары зам министр миграция боюнча жолдо келатышат, МВДдан да келет өкүлдөр. Анан келгенден кийин официальный ачылышын кылабыз, сүйлөй тургандай, каалаганда сүйлөп, жазылып дегендей. Азырынча баягы дасторконго тияка бияка неме жардам бергендер жардам берели. Ашыгырактарыбыз бул жака бир күрөш кылыппы же болбосо эңишиппи, баягы көк бөрүгө аттар даярдалып атат азыр. Көп аттар келгенде көк бөрү башталат, ага даярдана бергиле. Ага чейин бир күрөш күрөш же жүгүрмөй же бир нерсе кылып уюштуруп туралы. Өзүңүздөр оюңуздарды, сунушуңуздарды айтыңыздар. Сүйлөй тургандар сүйлөп же бир кол күрөш кылалы. Кыскасы, кызыктуу кылыш, жакшы өткөрүш ар кимибиздин өзүбүздүн колубузда. Эч ким бул жерде баягы уюштуруучу жоопкерчиликтүү эмес, только аксакалдарыбыз башында туруп берет. Биз айткандарын ошо аксакалдардыкын кылабыз. Ошон үчүн, туугандар, Сапар, кел, өзүң бир мындай баягы дух берген бир сөздөрүңөн айтып турчу башталганча. Сүйлөй албайт микрофон. Мен болсо Каракол деген айылдан, Таластын башындагы Каракол айылынан. Ну, бул жака келгениме уже 40 жылдан ашып кетти. Ну, биринчи жолу баягы бүт кыргыздар чогулуп жүрөбүз. Биринчи жолу биздин таластар чогулуп атканда мен абдан сүйүнүп атам. Кудай ынтымак берсин. Бул жака келген ар бириңер астыңарга бир максат коюп келдиңер. Ошо максатыңар орундалсын. Бала бакыраңар менен аман эсен болгула. Мына айылыбыздан, Кыргызстандан алыс жүрөбүз, Россиянын токоюнда, Россиянын ичинде. Анан баардыгыңарга кааларым ушу чың ден соолук, ишиңерге ийгилик, жакшылык, ынтымак, ошол. Азыр мындай азыр жерде дасторкон салынып атпайбы, туугандар? Эмес, жана бригада. Азыр уюштуруп алайлы азыр. Экиге бөлүнүп, жана ошо эме спорт комитетинин балдары бар эмеспи? Спорттон балдар. Дута, Байыш, сен команда бөлүп, кел бери. Жараша бөлдүрүп. Кечирип коелу, бир немени айтып кетейин, унутуп калыптырмын. Бизге бүгүн мынакей Кудайдын буйругу менен үч мал жандык союлду. Алардын аттарын анан ачылышта официально айтам. Анан андан тышкары оюндарга деп, ушу көк бөрүгө, күрөшкө, майда чүйдө оюндарга деп мына биздин Адылбек байкебиз кечээ күнү 6000 рубль акча которгон. Ал акча бар, ошону ортого бөлүп, мүмкүн дагы кошумча кошом, байге саям дегендер болсо, аны дагы жазып, баардыгын кабыл алабыз катары менен. Ушул акча бар, анан ошого жараша мынакей белбоо күрөшүп жүргөн жигиттерибиздин бири, кыргыздын желегин көтөрүп, чет өлкөгө чейин барып келген жигитибиз. Мына бул жерде турат. Ушул жигиттер азыр уюштурсун ошо спорт жагын. Азыр мен дайындайын. Ошо жакшы бир инициатива койду алдын ала, чын эле, Алуу байке. 6000 салып, мен да азыр Алтынайга жаздырып, мен дагы 6000 коштум байгеге. Ошо уюштуруучуларга списокко жаздырып коеюн. Каалагандар болсо, демилге коюп, өзүнчө ишкер адамдар болсо, кичине 1000 сомбу, 2000 сом, 500 сом болсо дагы байге фондусуна азыр кошулуп койсоңор, атыңар жазып, баары ушу камеранын астында айтылат, ким кандай салым кошту. Өзүбүзгө ушундай кызыктуу кичине оюн кылайлы. Азыр бисмилла дегенде, мына, Нута, сен жана өткөндө чогулушта спорт комитетинин уюштуруучусу болдуң. Азыркы эмеде, учурда Белбаке. Дагы ким? Кел. Неме, Бакай Ата районунан бирөө, Кара Буурадан, Манастан, Талас. Алеш, Алеш ким? Өкүлдөр берсеңиздер, ошол адамдарга уюштуруп, башында турганга. Мастер спорт дейт. Кайсы түрдөн? Кыргыз күрөш. Как раз кыргыз күрөштү силер көтөрөсүңөр. Азыр уюштургула. Балбан балдарды өзүнчө список түзүп, ким катышат, ошо эмеге катышсын. Ооба, чыккыла, уялбай эле, ким эмнеге. Ким күрөшөм дегенде. Булак боюнча ким? Сен. Ким эмеде? Нута, сен. Шеке ким? Булактын командасы түзгүлө. Булактык өзүнчө. Кол күрөш боюнча ким эмеде? Одарышта кош керек. Одарыш. Одарышка ким? Сен одарышка эмет уюштур, э? Күрөш бияк, бияк. Көкбөрүнүн балдарына берели. Көкбөрү ким? Каякта атыш? Көкбөрү кара. Ордого чүгө алып келдиңерби? Чүгөнү таппаган алып. Барыш. Футбол, футбол, бир команда. Одарыш. Эңиш. Аркан тартыш бар, аркан тартыш. Одарыш, анан Аркан тартыш. Аркан тартыш. Машинада тартпай. Я. Ока тартыш, а кандай? Мындай жазбайыкпы андан көрө? Аларга Жазыш керек. Жазабыз. Сиз азыр күрөш болсо, күрөш боюнча список. Эмне дейбиз? Азыр чынын айтсак, камерабыз азыр убактылуу саат 3кө чейин экен. Ошон үчүн официалдуу ачылышын бир аздан баштайлы, оюнду баштай берели. Ошон үчүн жана бөлүнгөн уюштуруучулар спорт оюндарын боюнча даяр болгула. Анан кийин байге фондусу боюнча дагы бир сире айтып кетели. Фондубуз азыраак. Мына азыр кече Адыл байкебиз байге фондусуна 6000 кошумчасын кошту. Андан соң мен бүгүн дагы 6000 сом кошумчаны коштум. Буюрса, азыркы күндө 12 000 бар. Бул оюнда дагы күрөш, улак тартыш, одарыш, бука тартыш оюндары болот экен. Ошон үчүн байге эмебиз, оюнубуз кызыктуураак болуш үчүн байгеге кошумча кошуучулар ким эле, кызыбыз? Мына бияка келип жазылып койсоңор, байгенин фондусун кичине көбөйтүп коелу. Аты жөнүңөрдү айтып, объявление кылабыз азыр камерадан, ким кандай кошумча койду, кошту. Ошонун баары бул байгеге түшөт да азыркы күндө. Андан кийинкисин бул жигитибиз өзүнчө монтаждап туруп, анан кийин баардык оюндарды кийинкиде жүргүзөбүз. А то жетишпей калабыз азыр. Кана, келгиле, ким? 500 сом болсо да, 1000 сом болсо да, канча болсо да кошогула, келгиле. Кана. Кана, кана, бияка кошулгула, кана. Жазылгыла. Жазылгыла, баарыңардын атыңарды айтабыз азыр. Балбандар, мына Музар аке 1000 сом кетти. Коомдун атынан болсо да, бир айылдын атынан болсо да чогулуп туруп өткөрсөңөр болот. Баланча айылдан. Узар аке. Түгүнчө айылдан. Мына, урматтуу мекендештер, бүгүнкү Талас ынтымак коомунун түзүлүшүнө чогулган биздин жаратылыш коюнда эс алуу жыйыныбызга Кыргызстандын мурдагы экс посолу, Москва жана Москва областынын координациялык советинин аксакалдар кеңешинин төрагасы Аттокуров Райымкул Арзымаматович агайыбыз да конок катары келиптир. Эмесе, Райымкул агай, кыскача өзүңүздүн каалоо тилегиңиз, биздин коомго болгон ой пикириңизди айта кетсеңиз. Чоң рахмат. Алгач баарыңыздарды, урматтуу мекендештер, жердештер, бүгүн биз үчүн, баарыбыз үчүн, кыргыз жамааты үчүн, Москва жергесиндеги, Москва облусунун жергесиндеги биздин кыргыз калкыбыздын сыймыктуу, атактуу бул жерде жүргөн биздин мекендештер үчүн абдан кубанычтуу күн болуп отурат. Бүгүн. Бүгүнкү күнгө чейин түзүлгөн 50гө жакын, 50дөн өткөн кыргыз жамаатынын коомдук уюмдарынын катарына Талас коому да түзүлүп, бүгүн, мына бүгүн акылдашуу, маектешүү жыйынына катышып отурабыз. Ошон үчүн баарыңыздарды бүгүн майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Эми кай жерде болсок да, ким болсок да, биз кыргызбыз. Биз улуу байыркы калктын, улуу уюткулуу кыргыз калкынын урпактарыбыз. Ошон үчүн кай жерде болсок да, ынтымакта болсок, биримдикте болсок, бири бирибиздин арабызда достчулук бекем болсо, буюрса, өнүгүүбүз, өсүшүбүз өз деңгээлинде болуп, сыймыктуу биздин келечегибиздин бул жерде инсандар отурат. Баарыбыз үчүн бүгүн абдан кубанычтуу майрам болуп, майрамдын күбөсү болуп отурабыз. Ошон үчүн баарыңыздарга ынтымакты, ден соолукту, биримдикти каалап кетер элем. Эми баарыбыз ар бирибиздин тагдырыбыздын, буйругубузуна ылайык бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз. Канча ынтымак болсо, ошон үчүн арабызда ошончо жеңилчилик болот. Турмушта ак кара болот, ысык суук болот дегендей, ошондой жакшылык жамандыкта бирге болсок, кандай маселе болсо дагы өз арабызда чечип кетүүбүзгө биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Чакан дүйнөлүк масштабындагы Кыргызстан мамлекетибиздин 6 миллион калкыбыздын 20-22% сыртта жүрөбүз. Ал жүргөндөрүн да санын, кеп санында эмес, а сапатында. Бүт баары жаш кыздарыбыз, жаш инилерибиз, жаш жигиттерибиз жүрүшөт. Ошон үчүн бул жерде иштеп, окуп, билим алып, тажрыйба алып, баарыбызды өлкөбүздүн, мамлекетибиздин, жерибиздин, элибиздин өнүгүүсүнө салым кошсок, абдан жакшы болмок. Ал бүт баары алдыда, буюрса, баарына жетебиз. Майрамыңыздар кут болсун, урматтуу таластык боордош туугандар! Чоң рахмат, агай, биримдикке чакырган сөзүңүз албетте эсибизде, бизге канат бутак болуп, жол көрсөтүп, сиз дагы ар дайым бар болуңуз, ыраазыбыз. Урматтуу жердештер, мекендештер, жалпы кыргыз эли, мына бүгүнкү Талас ынтымак коомунун уюшулушуна конок катары бизге Москвадагы жалпыбызга маалым активдүү KG Rus коомунун мүчөлөрү келиптир. Анда эмесе кыска оюңуздарды билдирип, өзүңүздөрдү тааныштырып, таластыктарга болгон каалоо тилегиңиздерди билдире кетсеңиздер. Саламатсызбы! Биз Москвадагы ушул кайрымдуулук менен аракет кылып жүргөн KG Rus коомунун мүчөлөрү ушул бүгүнкү Талас коомунун ачылышына келдик да. Анан рахмат элдерге. Ушундай ынтымак деген өзүндөй жакшы нерсе. Анан жакында Нарын коому ачылды, эми сиздер ачылып атасыздар. Баардык элдер биригип, Кыргызстан ушундай ынтымак болсок, элдин өзүгө эле жакшы эле дейбиз да. Коомуңуздар жакшы өнүгө берсин, элдерде ынтымак боло берсин. Ушундай нерселерди баштаган адамдарга чоң рахматыбызды айтабыз. Рахмат. Анда эмесе, Асель айым, сөз сизде. Өзүңүздү тааныштырып, бизге, жалпы эле мекендештерге, кыргыз элине, таластыктарга каалоо сөзүңүз. Саламатсыздарбы! Мен Асель Лапаева, ушул KG Rus коомунун мүчөсүмүн. Бүгүн баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайбыз. В основном ушул уюштуруучуларга чоң ыраазычылык. Майрамыңыздар кут болсун, ынтымагыңыздар ыдырабасын, бекем болсун. Чоң рахмат. Анда эмесе сизге сөз. Салам алейкум, менин атым Шайлообек Курбаналиев, тоже KG Rus коомунун мүчөсүмүн жана Кадамжай коомунун мүчөсү боломун. Бүгүн ушул Талас туугандар чакырып, ушул открытиясына, презентациясына чакырыптыр. Аябай ыраазыбыз, ийгиликтерди каалайбыз. Биз биримдик менен бийикпиз, баарыбыз ушу биримдикте жакшылык иштерди кылып жүрө берели. Чоң рахмат. Мынакей, кыргыз элин бөлбөй жарбай, ар дайым биримдикте, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаралы деген биздин Москвадагы эл үчүн күйгөн активисттердин бизге болгон, бүгүнкү таластыктарга болгон кыска ой тилеги менен баарыңыздар тааныштыңыздар. Эмесе алдыда дагы көп кызык нерселер күтөт, биз менен болуңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Кудай буюрса, ошол Талас коомунун күч койсо, асканыбызга жарым саат болду, жарым саат өттү, 40 мүнөт болду. Кудай буюрса, азыр кайната 1,5 саатта даяр болуп калат. Ката куурдак бышып атат, даярдыктар аябай жакшы эле. Кудай буюрса, мындан ары жакшы болот деген үмүттөбүз. Ошол жерде касапчылар төрт беш бала отурабыз, касапчылар 70. Ошол пока. Мына бүгүн кубаныч, салтанат кыргызымда жакшылыктан жолугушуп, биз мында. Сөзүмдүн башы бисмилла. Ассалому алейкум, кадырман журтум, агайым! Адегенде жалпыңызга амандашып алайын. Жүрөктүн каны дүркүрөп, көңүлүм учат талпына, сагынып салам берейин санжыралуу кыргыз калкыма. Ачылып калтын кабагы, кайрылып айтам саламды, атарытып жол баскан атпай журтум аманбы? Жаркылдап элдин кабагы, жайдары айтам саламды, жакшылыкка бүгүн жар болгон жалпы кыргыз элим аманбы? Кыркырларда боз үйлөрү тигилген, кыраандыгы кылымдарга билинген, кыйын күндө кырылбаган кыргызым 40 ууктай бир түндүккө бириккен. Мына бүгүн дагы баардыгыбыздын башыбыз бир түндүккө биригип, меймандостугубуз билинип, кубанычтан жүрөк түйүлүп, каары жашыбыз үйүлүп, бүгүнкү жолугушууга келдик сүйүнүп. Андыктан дагы бир кол чаап коелу, урматтуу элдар, келиңиздер, рахмат. Бүгүнкү кечебизди ачып бериш үчүн мынакей атагы алайга, даңкы далайга жеткен, Москвага, баардык Кыргызстанга таанылып, эл оозуна алынып келаткан мынакей Надырбек Сооронбаев агабызды чакырып коелу. Мына атанын кулуну, Таластын уулу. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коноктор, урматтуу таластык жердештерим, урматтуу мамлекеттик кызматкерлер жана урматтуу биздин аксакалдар, кош келипсиздер! Биздин ушул бүгүн Талас коомунун ынтымак биримдик чогулушуна кош келипсиздер. Бүгүн ошо Кудайдын өкүмү менен, Кудайдын айткан сөзү менен ушул бул жерде башыбыз биригип отурабыз. Кичине кан чыгарып, кудай тамак кылалы деген ниетте бириккенбиз. Кудайдын буйругу менен сиздер да конок болуп келип калдыңыздар. Анда эмесе мен алып баруучулук жагынан өзүмдүн ишимди баштай берейин. Анда эмесе ушу Талас коомун, Талас ынтымагын, Талас биримдигин түптөөчүлөрдүн, ошолордун баш сабында турган адамдарды мен сиздерге чакырып кетейин. Анда эмесе биздин ушул Москвада көп жылдан бери жашаган биздин аксакалыбыз, биздин сыйлаган аксакалыбыз Асан аксакалды ортого чакырам. Ушул Талас коомунда өткөндө биздин биринчи чогулушубузда ушул көпчүлүктүн сунушу менен, көпчүлүктүн каалоосу менен төрага шайланганча азыркы биздин координатор болуп, биздин Москвадагы белгилүү байкелерибиздин бири, ишкер байкебиз, коомдук ишмер байкебиз Бакболот байкебизди чакырып алалы, координатор. Дагы өзүбүздүн аттуу баштуу, эмгеги менен элге таанылган байкелерибиздин бири Дамир байкебизди чакырып алалы. Ошондой эле Москвада эмгеги сиңген дагы биздин аксакалыбыз Марат байкени ортого чакырып алалы. Дагы бир Таластын аксакалы Үсөн аксакалыбызды чакырып алалы ортого. Мына, урматтуу коноктор, бул ушул биздин Таластагы биздин азыркы күндө аз убакыттын ичинде топтолгон адамдардын башындагылар. Дагы мен бир байкени унутуп кетиптирмин бул жерде. Адылбек байкебиз, кыргыз элине таанылган, чоң ийгиликтерди кылып жүргөн аксакалыбыз. Ушул адамдар чогулуп, жакын арада ушул Талас коомун түптөйлү. Ушул Москвада, чет өлкөдө көптөн бери жүрүп, ушул көп болуп калдык, бири бирибизге жардамыбызды берели, бири бирибизге кол көргөзөлү деп, ушул адамдардын демилгеси менен келгиле, биригели, келгиле, ынтымакты түзөлү деп, ушул адамдардын демилгеси менен түзүлдү. Анда эмесе сөздү биздин аксакалыбыз Асан байкеден баштап, анан координаторго, ошол менен улантып бере бермекчибиз. Саламатсыңарбы, урматтуу жердештерим, урматтуу коноктор. Мына Надыр айтып кетти, Кудайдын ушул күнү башыбызды кошуп, демилгесин демилгечи жаштарыбыз ушу Надыр, Бекболот, ушулардын ары бери жүгүрүп, элдин баардыгын чакырып, ушуну организовать эткен ушу силерге чоң рахмат. Энди биздин болсо акыл айтып, кеңешибизди берип турган эле неме болбосо, калганына картайып калдык дегендей. Мына мен өзүм биякта жүргөнүмө 45 жыл болуп калды. 45 жылдын ичинде. Мурда коом деп неметпей, бүт эле кыргыз деп чогулчу элек. Азыр Нарын коому түзүлдү, Ысык Көл коому түзүлдү, Ош коому түзүлдү. Энди биздики балдар айтып жүрчү эле, таластыктар качан неметет? Таластар ар бири айыл айыл болуп эле, коом болуп неметет, биякта чогулуп атышкан. Мына Надыр, Бекболот, силерге рахмат. Ошо бүт Дамир, силер ушинтип бүт Таласты чогултуп атасыңар. Талас эли силерди унутпайт. Биякта элден жерден алыс жүрөбүз. Аман эсен болгула. Ар бириңердин ушул жака келген максатыңар бар, максатыңар орундалсын. Баягы чогуу немесек, кандай оор нерсе болсо дагы жеңилирээк көтөрүлүп, ушундай кыргыз элинин ынтымагы арта берсин, анын ичинде Таластандын ынтымагы дагы арта берсин ушул. Чоң рахмат, Асан аксакал. Мен бул жерден бир нерсени белгилей кетейин. Баягы ким сахнага чыкса же ким микрофондо сүйлөсө эле, ошол адамды баягы мактап же ошол адам баштады, түздү деп дебей эле койсоңуздар, бир сураныч. Анткени кыргыз эли намыстуу элбиз. Кыргыз эли мен дегенди, мен баштадым, мен кылдым дегенди сүйбөгөн элбиз да. Баардыгыбызда намыс бар, баардыгыбызда мен деген нерсе бар. Ошондуктан бүгүнкү түзүүчүлөр же баштоочулар мен эмес же эки киши эмес, жалпы таластыктар деп айтсам, жаңылышпайм да. Неге дегенде жалгыз тарак бак болбойт дейт. Беш адам биригип чоң иш кыла албайбыз эч качан. Эки адам да биригип чоң иш кыла албайбыз. Бир адамдын атын атабай эле, жалпы таластыктарга, ушулар баштаганыңыздарга рахмат деп айтсаңыздар, ошол туура болот. Чоң рахмат. Анда эмесе биздин координаторубуз, аксакалыбыз, аттуу баштуу, биз сыйлаган байкебиз Бакболот байкебизге сөз берип коелу. Ассалому алейкум, таластык туугандарым, Талас коомунун мүчөлөрү. Ошондой эле атайын бүгүнкү күндө кудай жалгап, Кыргызстандын официалдуу кишилери, ошо миграция службасынын төрагасынын орун басары, ким эле? Жердешибиз, Таластан кани заводунан болот экен, Самат Николаевич келиптир. Ошондой эле биякта дагы Асхат Алиев, МВДнын представители, жана ошондой эле биздин диаспоранын мүчөлөрү, аксакалдар, ошондой эле коомдун, башка областтардын коомдун мүчөлөрү да, өкүлдөрү да келип отурат. Келгениңиздерге рахмат. Сүйүнүп атам, ушундай маанай түзүлүп, ушу биздин ынтымак тамагыбызга чакыруубузга көкүш коңул болбой келип, жакшылыгыбызды бөлүшкөнүңүздөргө. Бул нерсени, бир нерсени айтып кетиш керек. Биринчиден, шамал болбоюн, шамал чөптүн башы кыймылдабайт деп, Дамир досумдун да бир жакшылыгын эске алып кетиш керек. Ушул группа түзүлүп WhatsApp'тан, ушул биринчи түзгөн Дамир дос болгон. Ушунун артынан мына ушундай жаамат чогулуп отурабыз. Ошондой эле уюштуруучу тобуна, бүгүнкү кылган кызматыңарга, жалпы ушул жерде катышуучуларга чоң кылган кызматыңарга чоң рахмат айтабыз. Бул жерден уюштуруучу тобу баардыгыңа мен өзүм лично ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ошондой эле кыскача айтып кетсем, бул таластык коом болгондон кийин бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, бир коом түзөлү деген оюбуз менен, тилек менен тилектеш болуп отурабыз. Ошол тилегибиз, максатыбыз бир болуп, ойдогудай болгондой иш кылып, чогуу кызмат кылсак, Россия элине, Кыргызстан элине билине тургандай жакшы кызматтарыбызды көрсөтүшүбүз керек. Ошондуктан биз бул жерде коом эмне үчүн түзүлдү деген себеп деген суроолор боло алат. Бул сыртта жүргөндөн кийин иш мигранттарын башын бириктирип, ушулардын канча проблемалары бар, көйгөйлүү суроолору бар, ошол проблемаларды чечүүгө баарыбыз кызматташып иш кылышыбыз керек. Ошон үчүн биз өткөндө уюштуруу тобу анча мынча тапшырмаларды бири бирибизге берип, аялдар комитети түзүлдү, бул жерде чакырылбай калыптыр эжекелерибиз. Спорт комитети түзүлдү. Андан башкары ушул коом бүткүл кыргыз элинин баардык катмарын камсыз кыла турган, ошол көйгөйлүү вопростордун баарын чече турган коом болгон коомду түзүшүбүз керек. Ошон үчүн сиздин жардамыңыздар менен, буюрса, биринчи алгачкы ынтымак тамагыбызга келгениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Калган сөздү кийинки кимге беребиз? Дамирге. Андан кийинки сөздү ушул биздин негиздөөчүлөрдүн бири, биздин аксакалыбыз, биздин байкебиз Дамир байкеге берсек. Ассалому алейкум, урматтуу таластык бир туугандарым, Талас элим. Биз эми биринчиден, мен айтарым кыска нуска, биз чогулганыбыздын негизги, коомдун негизги максаты баарыбыз бул жака эмнеге келдик деген суроо да. Политический ой менен келген жокпуз, баардыгыбыз мигрант болуп келдик, эч кимибиз бир кызмат менен келген жокпуз. Ошондуктан бул группаны да, коомду дагы түзүп атканыбыздын себеби бирибизге жардамыбыз, жумуш боюнча, регистрация боюнча. Бирөө жарымыбыз ар кандай, жаман айтып жакшы жок дейт, алыскы жерде ДТПга туш келип калат, больницага туш келип калат. Ошондойдо бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып жардам берүү максатында түзүлгөн нерсе болот бул. Анан бул бүгүнкү келген ушул ачылыш тоюбузга бир чети түлөө кылып атабыз, аркасы той болсун деп атабыз. Мына мен өзүм иш өзүм сүйүнүп атам, ушунча жердештерим мына чын жүрөктөн келишип, ушул тойду жакшы өткөрөлү дешип. Анан дагы баса айтып кетейин, ушул уюштуруу комитетине да жанагы Алтынай, Саткынай деген Надыр мына баш болуп, үйгө беш конок келет десе, кандай тыпырап жаныбыз калбай калат, күн түндөп ошону конокторго уят болбойлу деп. Бул жерде ушу саналуу кишилер каты эмгектеништи. Силерге Алла ыраазы болсун, ушул элибиздин батасы тийсин. Надыр, өзүң баш. Анан мына жетекчилер биздин посолдон, министерстводон, миграциядан келип атат конокторубуз. Силерге чоң рахмат, ушу бизге көңүл буруп, жердештерибиз кичине коом түзүп, ынтымагын түзүп атыптыр деп көңүл буруп келгениңиздерге абдан ыраазыбыз, таазим кылабыз. Биз жалпы баарыбызга аманчылык, ден соолук, иштерибизге ийгилик каалайм. Андан кийинки сөзүбүздү биздин дагы бир аксакалыбыз Адылбек байкеге берсек. Саламатсызбы, жалпы Талас туугандарым! Ушул жерде айтып кеткен туугандарым баарынын сөзүнө кошулам. Действительно ушундай, баягы ушул баягы жаштар жүгүрүп жүрөт. Биздин каалабыз эмне, алыс жерде жүргөндөн кийин ушу жаштар, улуулар жүрөбүз. Анан Дамир айткандай, бул жака баарыбыз келдик, эмгектенип келдик, ача таппай келдик. Жардамыбыз бири бирибизге беребиз, жумуш табышмай, колдон келсе жаман кыйынчылыктарда бири бирибизге көмөк бермей дегендей эле, ошол эле. Эч кандай политика жок. Ушул жерде келип жаштардын баары кошулуп келгенден, Таластын коомун колдоп келгендерге, жаштарга рахмат, баарыңарга, ушу жаштарга, кыздарга, жигиттерге. Ушу дагы бүгүн аз эле келип калды, бир 10-15% келди. Мен ойлоп атам, эгер таластар дагы чогулса күзгөчө, кудай буюрса, мындан 5 эсе, 10 эсе көбөйөт деп ойлойм, ынтымак мындан ары арта берет деп ойлойм. Ушул жерге келген жанагы туугандарга, башка аймактардан келген, биздин өкүлчүлүктөн келгендерге баарына рахмат. Сиздер ушу Талас коомунун жакшылыгын бөлүшүп келгениңиздерге жалпыңыздарга рахмат айтам, рахмат келгендерге. Кийинки сөзүбүздү биздин аксакалыбыз Марат байкеге берсек. Ассалому алейкум, таластык туугандар! Мен бул жерде айтып кете турган сөз, ушул жерде ушул коомду түзгөн жана ушул жерде иштеп аткан жаштарга аябай чоң ыраазычылыгымды билдирем да. Ушул жерде Надыр болуп, мына Бакболот, Дамир деген достор. Анан эмне дейм, ушу ар дайым биздин таластык туугандар өзүбүздүн ынтымагыбыз өсө берсин дегендей, жаштарыбыз чыга берсин дегендей, ар дайым жакшылыктар боло берсин, анан кыргыз элибиз аман болсун дегендей. Бияктан биздин өкүлдөрүбүз келиптир, аларга да рахмат ушинтип келип кеткендерине. Бүгүнкү өткөрүп аткан тоюбуз жакшы маанайда өтсүн, элдин маңдайы ар дайым жарык болуп. Анан биякта айтып кеткен кишилерге кошулам, бул коом элдин баарына жардам берүү да, өзүбүздүн мына таластык туугандар болобу, ким болсо да, ошолорго жардам берүү. Рахмат. Андан кийинки сөзүбүз Үсөн байкебизде, Үсөн аксакалда. Ассалому алейкум, ардактуу кыргыз калкым, жердештерим, таластарым, жандарым! Ушул жакшынакай идеяны ушу ойлоп чыккан мына балдарыбызга чын жүрөктөн рахмат айтам. Рахмат. Алла Таала силерди колдосун, силерге берсин. Махабаттын, рахаттын баарын берсин, айтканыңар келсин. Ушинтип мына адамга жашоодо биринчи ушул сый керек экен, урмат керек экен. Колдон келсе сыйлашып, жардамдашып, бири бирибизди көтөрүп, бири бирибизди жакшы көрүп, бири бирибизди ушундай колдоого күнүбүз келди. Мынакей, бүгүнкү күн биздин күн экен. Ушул силердин айтканыңар келсин, ниетиңер болсун, тилегиңер кабыл болсун. Рахмат силерге. Анда эмесе, урматтуу Талас жердештер, урматтуу коноктор, биздин аксакалдарыбыздын кичине сиздерди куттуктоо сөзү аяктады. Анда эмесе, азыр биз аксакалдарыбызды төрдөн орун берели да, биздин координатор бул жерде болсун. Координатор, мен алып баруучулук кызматымды аткарайын. Анда эмесе, бизде бүгүн Кыргызстандан келген урматтуу конокторубуз бар. Ошол биздин сурообуз боюнча, биздин сунушубуз боюнча бир чети жердешибиз, бир чети ушул мамлекетте көптөн бери кызмат кылып келген миграцияда биздин байкелерибиз бар бул жерде. Ошолорду бул жака чакырып койсом. Анда эмесе, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик миграция кызматынын төрагасынын орун басары Самат Токтоболотов, Самат Николаевичти чакырып алсак бул жака. Дагы бир коногубуз бар бул жакта, биздин ушул Москвада мекендештерге аябай чоң салымын кошуп жүргөн, өзүңүздөр деле уксаңыздар керек, ошо СНГ боюнча Кыргызстандын өкүлү болуп жүргөн полковник Асхат Алиев деген биздин байкебиз бар, Асхат Алиев. Андан тышкары, биздин ушу көптөн бери элчиликте иштеп, көп адамдар таанып калган, эмгеги сиңген биздин, атын унутуп калдым, тиги, жок, тиги элчиликтеги Мырзапаяз байкени чакырып кетсем. Жок, өзүнчө. Урматтуу коноктор, анда көңүл буруп угуп коюңуздар. Жакыныраак, жакыныраак. Саламатсыңарбы, урматтуу агайым туугандар, урматтуу таластыктар! Бүгүн болуп аткан тоюңуздар менен куттуктайм. Бул чынында эле аябай жакшы той. Ушул бөтөн бөлөк жерде жүргөндө жергиликтүү өзүнүн элдери чогулуп, биз биргелешели, жакшы жакшы тиги ойлорду биргелешип ишке жүзөгө ашыралы деп чогулуп атканыңарды аябай колдойбуз. Бизден кандай жардам керек боло турган болсо, биз аны көрсөтүүгө ар дайым даярбыз. Биз өзүбүз бул жерде иштеп кеткенбиз. Мен 8 жыл бул жерде посольстводо иштеп, кандай көйгөйүңөр бар, кандай проблемаңар бар, анын жолдору, чечилүүчү жолдору, алардын баарын эле билебиз. Акырындан ошого аракет кылып чечкенге буюрса баратабыз. Бирок ЕАЭСке киргенден бери кадыресе кыргыздардын Россияда жүргөн режими жеңил болуп, эң эле Орто Азиядан келген мигранттардын эң эле жогорку режими кыргыздардын артында калып келип атат. Бир эле сураныч: ушул Россияга келгенде кыргыздын атын, затын жерге түшүрбөй, өзүн жакшы алып жүрүп, мына аксакалдарыбыз жаш балдарга баягы акыл насаат сөздөрүн айтып, Россиянын мыйзамы боюнча азыр бизде бир эки үч эле талап кыргыздарга: убагында регистрацияга туруш керек, договор жасаш керек. Ошолорду эле аткарып коюп, кыргыздар азыркы мезгилде тиги келип жаткан миграционный поток деп коет, ошо миграционный потоктон уже эң үстүңкү бир позицияларды ээлеп турат. Аябай жакшы орустун тиги ФМСтин жетекчилери айтып атат: кыргыздар уже жакшы ассимиляция болуп, бул жерде өзүнүн жеринде жүргөндөй жүрүп атышат дейт, жакшы иштеп атышат дейт. Бүт четырех пятизвездочный гостиницалардын баарында тең кыргыздар иштеп атат дейт. Жакшы жакшы жерде, баягы элдин астында чыгып, тиги обслуживание кыла турган жердин баарында кыргыздар дейт. Уже кыргыздар стройкада аз, дворниктер аз, тиги могу токойлордун арасында, лесоповалда жүргөндөр уже почти жок десе. Анан так что ошондой. Мен да сөзүмдү көп уланта бербейин. Баарыңыздарга ийгилик. Ушул коом күчөй берсин, өркүндөй берсин. Ушул коомдо ар бир киши ар бир солдаттай эле болуп эсептелет да. Ар бир киши кандай жүрсө, ошол боюнча коом жөнүндө дагы жакшы бир ойлор түзүлөт. Ошол коом бүгүн түзүлүп атат, астыда ак жол. Буюрса, жакшы тилек жарым ырыс, ак бата толук ырыс дейт. Буюрса, мына биякта аксакалдарыбыз турат, баталарын берип, ушул коомубуз агарып көгөрүп, эмкиде келгенде бир 10 000 киши чогулгандай бололу. Майрамыңыздар менен! Саламатсыздарбы, урматтуу бир туугандар, таластык бир туугандар! Мына бүгүн Москва коомчулугунда жакшы күндөрдүн бири болуп атат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына жыл өткөн сайын. Биздин кыргыздар көбөйүп ушу Москва шаарында, жалпы Россияда, анан баягы мезгилдин талабы болуп, коомдор түзүлүп атат. Ошолордун катарында мына сиздердин коом бүгүн Талас коому деп, Талас ынтымак коому деп жаңы түзүлүп атыптыр. Ошол бүгүнкү сиздердин сүйүнүч күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул коомдордун түзүлүшү, эң биринчи максаты ушул жанагы ырыс алды ынтымак дегендей, ошол эң биринчи ынтымак. Мына Надыр мырза ушу Москвада көп жылдан бери эмгектенип, өзүнүн үй бүлөсүн багып, андан сырткары ушул коомдук иштерде жалаң активдүү иштерди алып барып жүрөт. Кайсы жерде болбосун, кандай коомдук иштер болбосун, ушул Надыр жүрөт. Анан мына бүгүн Таластын активисттери менен биргеликте ошо Талас элинин башын бириктирип, ушул жерде бир жакшы коом түзүп атыптырсыңар. Ошо менен, Надыр байке, сиздерди куттуктайбыз. Эң биринчи ушул жалпы элибизде ынтымак болсун. Бизде, мен ойлойм, баары бар. Ошого дагы ынтымак кошулса, мындан да жакшы болот деп. Мына жанагындай коомдордун арасынан, жана айткандай, акыркылардан болуп түзүлүп атасыздар. Бул коомдор булактардай болуп, ошол булактар бириккенде чоң дарыя болот дейт. Мына ошол коомдук кеңеш болуп, мына биякта Райым байке турат, ошол коомдук кеңештин координация жетекчиси. Ошону мына Надыр болуп чогуу түздүңүздөр эле, мына бир жылдан ашып калды ошол. Буюрса, жакшы иштеп атат. Ошонун баарын ошо ынтымакка чакырып элдерди. Эмне дейсиз, ошол эми талашканыбыз ортодо дайыма ушу кыргыз элинде сый болсун, ушундай тойлор көп болсун. Мына алдыда дагы буюрса презентация кылабыз деп атасыңар. Ошо презентацияңарга жакшы даярдык болуп, башталышы бүгүн тушоо кесип болуп атат. Башталышы жакшы, бүгүнкү каалоо тилек, баталардын баары кабыл болсун. Жалпы элибизде тынччылык болсун. Каякта болбойлу, аман бололу. Саламатсыздарбы, урматтуу таластык мекендештер! Мен эми элчиликке тиешелүү гана жерин айтып коеюн. Эми биздин баардык областтарда эле коомдук ушундай уюмдар түзүлүп атат. Эми эң негизи максатын балдар айтышты. Биринчиден, ынтымак, андан алдыңыздарда чоң чоң иштер, ийгилик иштер бар да. Мисалы үчүн, мектеп, көпүрө, эми аны айтып кереги жок. А элчилик тарабынан бизде эми туура түшүнүңүздөр, талаа жеринде жүргөндө кырсык болот экен, ооруп калышат, ооруп сыркап. Ошондо эми бюджет жок болсо, биз дагы коомдорго кайрылабыз. Ал күндөр болгон. Маселен, кайсы райондон, кайсы жерден деп, ошол коомдорду тапсак, көпчүлүк түкүрсө көп, көп түкүрсө көл болот дегендей, мына бизге да жеңил болду. Ачык сөз эң жакшы. Эми балдарды тааныйм, Надырдан баштап. Ошондуктан эми элчилик болсо, жана телефондор сурады эле, телефондор бар, бизге да кайрылгыла, болбосо биз да кайрылабыз. Эми элчилик менен миграция кызматы, сиздер, мына коомдор, биздин мекендештер бирге иштешсек, анда бизде эч проблема да калбайт, болбойт дагы. А келечекке болсо ынтымак гана күчөп, сиздерде күчүңүздөр бар. Мына ынтымак биринчи күнгө эле ошончо киши келди. Азыр жана божомолдоп санап көрсөк деле, 5000, 6000 таластык биздин мекендештер ушул Москва анан областында бар экен. Мен каалоорум, келишеңиздер кең болсун, коомуңуздар өркүндөй берсин. Рахмат чоң. Сиздерге чоң рахмат, урматтуу талас туугандар. Мамлекеттик кызматкерлер элге жакын болсо, Кыргызстаныбыз өнүгөт. Өзүбүз эч качан кыйналбайбыз. Ушул биздин мамлекеттик кызматкерлер биздин суранычыбыз менен ушу алыскы жака келип бергенине, убакыт тапканына, өздөрү баягы Бишкектен бир күнгө, 2 күнгө келгенине карабастан, убакыт таап келгенине биз баягы таазим кылып, чоң рахматыбызды, ыраазычылыгыбызды айтып койсок. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, бизде аябай жакшы көп коноктор бар. Баягы даярданбай, кечетен баштап эле ушундай чакырганыбызга карабастан, түндө чалдым, акыркысында саат 12-1де чалдык. Ошого карабастан аябай көп адамдар келип берди. Ошол адамдарды мен сыймыктануу менен чакырып кетем. Анда эмесе ушул Москвадагы аксакалдардын төрагасы, аксакалдар коомунун төрагасы. Анан өзүңүздөр жаңы эле уккандай, Москвада 50-60 официалдуу эмес уюмдардын башын бириктирген коомдук кеңеш бар, координационный совет бар. Ошонун төрагасы. Андан тышкары ушу Россия Федерациясынын астындагы баягы миграция, элдер менен иштөө комитетинин мүчөсү. Биздин Аксакалыбыз Аттокуров Райымкул Арзыматовичти чакырып коелу. Аксакалыбызга кошуп эле бизге бүгүн коомдук уюмдун жетекчилери, төрагалары жана өкүлдөрү келген. Анда эмесе аларды да бул жака чакыра кетели. Биздин аксакал байкебиз, ушул КМОС коому фондунун мурдагы эң активдүү өкүлдөрүнүн жана баягы таанымал адамдарынын бири Толкунбай байкени чакырып койсок. Азыркы күндө баягы өздөрү жаш болсо дагы ушу коомго салым кошуп аткан, коомго аябай жакшы ийгилик алып келип аткан Ысык Көл коомунун төрагасы Акбар Маразовду чакырып койсок. Жакында эле өзүңүздөр угуп аттыңыздар, көрүп аттыңыздар. Биздин нарындык туугандар аябай чоң презентация өткөрдү. Бир жылкы союп, Аскар Салымбеков баш болгон, Күмөндөр байкебиз, Жеңишбек байке баш болгон коноктор келип, бир 1000ге жакын адамдын башын чогултту да. Ошол коомдун төрагасы, Нарындын кулуну Акжол Келгенбаевди чакырып койсок. Андан тышкары Москвада жанагындай кайрымдуулук иштер болгондо, биздин мекендештерибиз кырсыкка учураганда, ар кандай баягы жагымсыз учурларда өзүнүн салымын кошуп келген, кайрымдуулук менен активдүү иштеп келген биздин Асель Лабаева эжекебизди чакырып коелу. Андан тышкары Кадамжай коомунун негиздөөчүлөрүнүн бири, активдүү мүчөсү Шайлообек инибизди чакырып коелу. Андан тышкары ушул Москвада 7 областтын жигиттери бириккен МАП эл аралык ишкерлер ассоциациясы бар. Ошонун төрагасы, президенти Мирбек Токтошов чакырып коелу. Өзү адвокат, юрист. Анан дагы бир эң активдүү, өзүнүн баягы мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан, өзү баягы ден соолугуна бир аз ушундай Кудайдын өкүмү менен ушу ден соолугу бир аз ооруганына карабастан, дайыма коомдук иштерде активдүү катышып жүргөн, аябай патриот, аябай мекенчил биздин жигитибиз бар. Дооронду чакырып коелу бул жака. Анда эмесе биз сөздү өзүбүздүн аксакалыбыздан баштап уланта берели, калганы катары менен кете берсе. Келиңиз. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, урматтуу таластык бир тууган боордошторум. Биз баарыбыз үчүн бүгүн абдан кубанычтуу, сыймыктуу күн болуп отурат. Жогоруда белгилей кеткендей, бир жарым жылдан баштап Москва жергесинде, Москва облусунда эмгектенип, жашап, окуп жүргөн биздин мекендештердин арасында коомдук кеңеш түзгөнбүз. Ошонун ичинде 54, 55 коомдук уюмдар бар. Алардын ичинде расмий түрүндө катталгандар бар, коомдук түрүндө катталгандар бар. Ошонун арасында сиздер кошулуп атасыңар. Биз абдан кубанычтабыз. Баарыңыздарды, өзүбүздү ушул бүгүнкү күнүңүздөр менен чын жүрөктөн аксакалдардын атынан, коомдук кеңештин атынан, кыргыз диаспорасынын атынан сиздерди куттуктап, чоң ыраазычылыкты айта кетебиз. Ошону менен бирге мына биздин бактыбызга, Надырбек Сооронбаев айта кетпеди, шашылыш түрүндө эле болуп калды. Ошо шашылыш түрүндө уюштурулганда ушундай деңгээлде болуп атат. Ошого кошулуп биздин мамлекеттик, өкмөттүн расмий өкүлдөрүбүз келип, бизди колдоп, ушул жерде, микрофонду баарыбызды куттуктап кеткенге сиздерге чоң рахмат, чоң рахмат сиздерге. Кай жерде болсок дагы, ким болсок дагы, биз улуу байыркы кыргыз калкынын, улуу уюткулуу кыргыз калкынын урпактарыбыз. Кай жерде болсок дагы, биздин баарыбыздын негизги максатыбыз ынтымакта болсок, биримдикте болсок, бири бирибизге жөлөк тирек болуп, жакшылыкта, жамандыкта, ак карада, ысык жылуулукту, суукта бирге болуп, бири бирибизге жардам берип жүрсөк деген максат эле. 6 миллион калкыбыздын алтыдан бир бөлүгүбүз сыртта жүрөбүз. Сыртта жүргөндө да кандай? Бүт баары жаштар, жаш карындаштарым, жаш инелерим, бүт баары баягы орустар айткандай экономика тарабынан эң активдүү мекендештери жүрүшөт. Ошон үчүн баарыңыздарга сыртта жүрсөңөр дагы эки оюңуздардын бири, эки соккон жүрөгүңүздөрдүн бири элибиз, жерибиз, мекенибиз деп жүрөсүздөр. Ошон үчүн баарыңыздарга бул жерде жүргөндөрүңүзгө дериңер сак болуп, амандыкта болуп, бүт ой максатыңыздар орундалсын. Ошонун бирге элибиз, жерибиз, мамлекетибиз өнүксүн, өнсүн, сыймыктуу жогорку деңгээлдеги мамлекеттердин катарына кирсин. Эми бүгүнкү чогулган, сүйлөгөн аксакалдардын алакан жайып берген баталардын каалоо тилектери бүт баарыңыздарга кабыл болсун. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, биргеликте бололу, ынтымакта бололу. Кыргыз калкын, кыргыз улутун, кыргыз тилин, кыргыз маданиятын, кыргыз үрп адатын желегин бийик көтөрүп жүргөн инсандардан бололу. Чоң рахмат сиздерге. Ошону менен бирге мен жеке бир нерсени белгилей кетейин деген бар. Мен 79-жылы 29-октябрь күнү жамгыр жаап атканда, күздө, Домодедово аэропортунан самолеттон конуп түшкөм. Келгенде мени аэропорттон тосуп алган менин байкем, силердин аксакалыңар, жердешиңер Асаналы Абдылдаев байкем жанымда отурат. Ушул киши мени тосуп алган. Мен бул кишини экинчи атам катары кабыл алам, көрөм. Ошон үчүн мен коомчулуктун атынан, сиздердин атыңыздардан калпак кийгизип, колуна камчы карап коюуга уруксат этиңиздер. Камчы бул кыргыздын салты боюнча бул бийликтин, ынтымактын, тартиптин белгиси болуп эсептелет. Чоң рахмат сиздерге. Ошондон бери, 79-жылдан бери дагы ага ининдей болуп кол үзүшкөн жокпуз. Бир туугандай болуп жүрөбүз ошол кезде. Не то что урушмак тургай, голос не поднимали. Толкун аке. Ассалому алейкум, таластык бир туугандарым. Мен кубанып атам да, баягы кыргызда сөз бар го, күлүк ат кийин чабат деп. Сиздер акыркы уюшуп атасыздар, бирок бул кетишиңиздерде тез эле баарын деп эле өтүп кеткидейсиңер да. Рахмат силерге чоң. Анан баягы Талас областы өз кичине эле да, мен өз Ноокаттын кулуну болом. Биздин Ноокат району сиздердей эле да, бир районубузда эле калкыңыздар бар. Бирок кыргыздын намысыны көтөргөн көп укмуштуу генералдар, анан кийин спортсмендер көбүнчө силерден чыгат да. Эмне дегенде, кичине өрөөн, мен туугандарым да, досторум көп, Таластан көп барам да. Кичине өрөөнсүздөр дагы бир аралча болуп, бирок Казакстан менен катнашып, баягы эме болуп калганыңыздар, ошого сиздер баягы намыскөй болуп, баягы намыска бек турасыңар да. Ошо рахмат силерге ушунча уюшуп атканыңыздарга. Анан баягы бул Надыр иним айтып атпайбы? Баягы ар кимдин атын айтып мактабагыла деп. Кантип мактабайсың? Кыргызстандагы, ушул Москвадагы эң баардык диаспораларды чогултуп, координационный совет болуп, ошончо 60тай уюм бириктиришине эң башкы себепчи ушул сиздердин кулуңуздар Надыр. Анан баардык нерсени өзүнүн аты менен айткан жакшы да. Мен өзүмдү ушу Москвада тапкан иним, бир тууганымдай көрөм ушуларга. Анан сиздерге рахмат, ушундай ынтымагыңыздар жакшы болуп бириге берсин. Элдерди көрүп, сиздерди ынтымак боло берсин. Бүгүнкү ушу майрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Анан ушу кичине өзүмдүн баягы белегимди тапшырып коеюн Надыр иниме. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү күн ушул баягы таластык бир туугандар үчүн тарыхта бир таш менен жазыла турган күн болсун. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Бул мына агаларыбыз, жанатан бери өйдө жакта айтып өткөн агаларыбыз айтып өткөндөй, ушул темп менен жүрүп отурсаңыздар, сиздер Кудай буюрса чукул арада көп нерсени багындыра аласыздар. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Ортоңуздарда политика эмес, только биримдик, ынтымак жүрүп турсун. Ишиңиздерге ийгилик, келечегиңиздер кең болсун. Коомдун ичинде бир гана ынтымак болсун, биримдик болсун. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, бир туугандар, таластык бир туугандарым. Бүгүнкү ушул ынтымак уюштуруп жатасыңар, таластык бир туугандарды. Баарыңарды куттуктайм. Силерге бир гана ынтымак, ынтымак жана дагы ынтымак. Эми бул таластык бир тууган деген сөздөн дагы мен силерге жакыныраакмын. Мен силердин күйөө балаңар болом. Силер менен беш баламдын тайлары болосуңар. Ушундай кайын журтта сүйлөгөн өтө сүрдүк экен. Мына Кудай буюрса, бөтөн элде, бөтөн жерде жүрүп, ушу Надыр байке, ушул жерде Кубанычбек Осмонбеков, ушу МАПтын жигиттери көп бир кыялданып, ушу Кыялданган сөздөрүбүз ушу бүгүнкү күндө аткарылып атканда бир бактылуулукка бөлөнүп турам да ушул жерде силер менен. Кудай буюрса, Ысык Көл ынтымак коому уюшулду, кудай буюрса, Нарын ынтымак коому уюшулду, кудай буюрса, жакында мына Баткен, бүгүн силер уюшулуп атасыңар. Биздин өзүбүздүн бир тууганыбыз Аскат Алиев айтып кеткендей, кудай буюрса, мындан кийин жети булак өз өзүнчө ынтымакка келип, чоң бир көл болсок, кудай буюрса, биз Москвада эле эмес, кудай буюрса, биздин үнүбүз Кыргызстандагы өкмөткө жетип, кудай буюрса, бөтөн жерде, бөтөн элде кыргыздын аброю көтөрүлөт дегенге эч бир күмөнүм жок. Ошон үчүн баарыбызга ынтымак. Ынтымактын өзүнүн формуласы бар экен. Биз мына Надыр байке менен, баардыгы менен сүйлөшүп отурганда, биз көп сүйлөйбүз ушуну. Ынтымактын бир эле формуласы бар: жакшыбызды жаркыратып, кемчилигибизди жашырып дегенчи. Эгер биз ошону дайыма алдыга туу кылып жүрсөк, кудай буюрса, кыргыз эли ынтымакка келерибизге эч бир күмөн жок. Кудай буюрса, Москвадагы кыргыздын ынтымагы, кудай буюрса, кыргыздын кылым карытар ынтымагы болоруна дагы күмөнүбүз жок. Баарыбызга ынтымак, бир туугандарым, рахмат. Ассалому алейкум, таластык туугандар! Мен бүгүн Кадамжай коомунан жана Кежурус кайрымдуулук коомунун атынан келип отурам. Бүгүнкү уюштуруучу топ Надыр байке, баардык таластык элге чоң ыраазычылык билдирем. Буюрса, ынтымакта, биримдикте ар дайым жакшылык иштерди бирге чогуу кылабыз деп үмүт кылабыз. Жакында сиздердин артыңыздардан биз деле Баткен коомун түзгөнү жатабыз. Буюрса, биз деле түзөбүз. Эме, ынтымагыңыздар ыдырабасын, ар дайым биримдикте болуп, ушундай жакшылык күндөрдө, жакшылык күндөрдө бирге жүрө берели. Ынтымагыңыздар, куттуктайм тоюңуздар менен. Саламатсыздарбы, менин атым Дооронбек. Ушул коомду түзүлүп атканыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Айтылган сөздөрдүн баардыгына кошулам. Надыр байкеге дагы чоң ыраазычылык билдирем, себеби бир жыл мурда ошол айткан: «Эгер убактың болсо, мен сага маалымат берип коеюн, биз менен кошо барып жүр», — депчи. Мына бир жылдын ичинде Надыр байкенин поддержкасы менен канча адамдар менен тааныштым, канча адамдар менен жолуктум, канча адамдар мени ушул Надыр байкенин поддержкасы менен канча адамдар таанып атат. Надыр байке, сизден Аллах Таала эки дүйнө ыраазы болсун, ата энеңизге ыраазы болсун, сизге, сиздин сыймыктанган балдарыңыздын сыймыктанган и ата энеңиздин сыймыктангандардан болуңуз да. Рахмат сизге. Туугандар, дагы бир кошумча кошуп кетейин. Өзү ушундай кичине ден соолугу, баягы мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан, Москвада өткөн бир дагы коомдук уюмдун чогулушунан же болбосо тренингтерден, Москвадагы эң жакшы иштердин бирөөнөн да калбайт. Калбаган аз келгенибизде ошону прямой эфирден чагылдырып жүргөн ушул Дооронбекке чоң ыраазычылык билдирип койсок. Анда эмесе ушул дагы Таластын дагы бир күйөө баласы, биздин эл аралык ишкерлер ассоциациясынын президенти, Ысык Көл коомунун өкүлү Мирбек Токтошевке сөз берип койсок. Саламатсыздарбы, тайкелер, тайэжелер жана тайэжеңелер! Мен дагы бир четинен апам да Таластан болот, ошол үчүн Талас коому дагы мен өзүм да өзүмдүн коомумдай катары сезгенге аракет кылам кандай болбосо дагы. Ошол себептен ушул жыйын өтүп атканына аябай кубанычтамын, анткени Ак Жол брат менен Акбар, Надыр байкелер болуп чогуу отурганда эң негизги кыялданганыбыз ушул болчу: баардык коомдор бириксек, баарыбыз бир кыргыз мекендештерибиз, баарыбыз бир ынтымакта, бир өлөк, бир жөлөк, бир муштум болсок деген негизги кыялыбыз бар. Ушул келе турган негизги ушундай, орусча айтканда, кыялыбыз же мечтабыз акырын келатканына мен аябай күбө болуп кубанычтамын, анткени жакында эле ар кандай кырсыктар келип атат. Өзүм юрист болуп, адвокат болуп эмгектенем. Ушул учурларда биздин мекендештердин укуктары жана ошондой эле мүмкүнчүлүктөрү келбей калган маалдарда же каражаттын аздыгына жараша, же болбосо маалымат катарынан аздыгына жараша биздин көп мекендештердин укуктарына жөлөк болбой же болбосо кандайдыр бир күч болгон бир. Коом болсо деген эң негизги ниетим бар эле. Ошол акырын негизги ниеттерим түптөлүп келаткандарына аябай сүйүнүчтөмүн. Ушул жерде дагы Мырзабек байке да турат, элчиликте иштеген. Ал Мырзабек байке менен дагы көп ушундай кыялданган сөздөр бар эле. Ошолор акырын келатканына дагы сүйүнүчтөмүн. Эң негизгиси айтаарым, негизи ынтымак, ынтымактын аркасынан баары болот деген ниеттемин. Анткени бир гана мисалга айтсак, телефондун Samsung'ду же болбосо Apple продукциясындагы айтсаңар, ошонун баары ынтымактын негизинде же болбосо бири бирине түшүнгөндүктүн негизинде келген чоң корпорациялар болгон. Ошол себептен мен ойлонгонум, ниетим, бара бара область область болуп, Кыргызстан баары бирдиктүү ынтымакта болсок, баарыбыз өзүбүздүн кирешебизди кошсок, бир чоң чоң өркүндөгөн Кыргызстанга айландырат деген ниетим бар да. Ошон үчүн, урматтуу мекендештер, ынтымактуу бололу, ойлогон максаттарыбызга жетели. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, урматтуу жердештер, анда биздин ушул алыстан келген төрагаларга, алыстан келген мына жети областтын аксакалдарына, жаштарына баарыбыз ыраазычылыгыбызды билдирип, бир жакшы кол чаап коелу дагы. Мындан кийин азыр программабызда, азыр биздин Талас айымдары түзүлгөн, 2 күндөн кийин эле Талас айымдары түптөлгөн. Ошол эжекелерибиз азыр кыскача куттуктоосун айтат дагы, сиздерге арнаган ырлары бар экен, баягы маданияттык программа бар экен, ошону угасыздар. Анда келиңиздер, Талас айымдары, эжекелерибиз. Урматтуу Талас калкы, ушул улуу күн, тарыхый майрамыңыздар менен куттуктайм чын жүрөгүмдөн. Мына убакыттын тардыгынан бир жүрөктө жаткан көп нерсени айткыбыз келет көңүлдөн. Азыр эмне дегим келет? Ушу тарыхтын башы болгон Талас жөнүндө бир төрт сап айткым келип атат. Тарыхтын башы Таластан жарабай таны талашкан Талас, атактуу Талас эли келип бул жерде олтурат, тарыхтын баарын кылымга жараткан деп. Бүгүн бул кылым жаңыртып атат да, жаңы коом түзүлүп, өзүбүзгө учурда билинбей турат, бул аябай улуу тарых болуп турат. Ушуга мен кубанганыман дагы саптарыман адашып атат окшойм. Сагынып ушул жерде чогулткан Кудайга аябай ыраазычылык билдирем. Ушундай улуу койнун жайган Орусияда ушу кыргыз калкынын тарыхтын башы болгон Талас элин чогултуп ушул жерде, мына менин оштук кайнилерим да сүйлөп өттү. Муну айтпай кетсек болбойт. Мен жалаң эле өзүмдүн оюмда Талас эле чогулат деп ойлопмун. Оштон менин кайын журтуман дагы коноктор келиптир. Мен абдан кубанып, канатым толуктала түштү. Бир канат менен турдум эле, эки канат менен ушундай эл ичинде бир өзүмдүн жазып келген эки сапты кыстарып коеюлу. Азыр ушул улуу той болсун. Биздин Таластан ким чыкпаган? Чындап карасакчы, мындай карасак, бир өрөөндө өзүнчө жаткан жер Талас, немеде бир бурчта калган калктайбыз, бирок улуу тарыхты неме кылып чыгарып атат да. Ушул жерде мен эки сап менен сиздерге кайрылып коеюн. Биздин Талас атактуулар көп чыккан, туулган жери Карой менен көк чычкан. Качан келбе, кучак жайып меймандос, самоор кайнап, казанында эт бышкан. Келдик бүгүн ата журтту сагынып, эңсеп жүрдүк ушул күндү зарыгып. Эсен аман көрүшкөнгө кубанып, өмүр шаңы, оюн зоок куралык деп жазылыптыр. Көп саптарыбыз көңүлдө калып атат убакыттын тарынан. Ушул күндү түбөлүккө ынтымак, тынчтык менен куруп алалы, күтүп алалы. Бар болуңуздар. Ар дайым баардык Ала Тоонун кыргыздары, ак калпак элим, бирге бололу, бирге учалы келечекке. Урматтуу кыргыз элим, мекендештер, кутмандуу таластыктар, бүгүнкү ырыс төгүлгөн ынтымак башатыбыздын күнү менен баардыгыңыздарды куттуктап кетем жана Талас коомунун түптөлүшүнө негиз кошушкан мына биздин аксакалдар, инилер, улуу кичүү мырзалар, айымдар турасыздар. Баардыгыңыздарга өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү Талас коомунун түптөлүшүнө, жаратылыш койнунда пикир алышып, ынтымакташып, насип даам татып келели деп атайын сунушубузду четке какпай келген. Биздин урматтуу конокторго дагы жалпы сиздердин атыңыздардан чоң рахмат айтам. Ынтымагыбыз арта берсин. Ынтымактан ырк кетип бөлүшпөйлү, ташка тийип ташкындап төгүшпөйлү, кыргыз жаман дегенди биримдикте бийиктикке умтулуп төгүндөйлү деп туруп, баардыгыбыз бар бололу дегим келет. Бүгүнкү кутман күнүңөр менен куттуктайм. Кайда болсо узун болсун өмүрүбүз, кайгы муңга чөмүлбөсүн көңүлүбүз. Качандыр бир кезигишип каларбыз, тузагына илинбесек өмүрдүн. Аман болгула, кыргыз элим. Ушул кыргыз элибиздин арасында мына жакшынакай элибиз Манас, ушу Манастын атынан чыккан Талас коому ачылып жатканына, адашып кеттим, ушуга аябай мен мына бүгүн коом ачылганына мен чын жүрөктөн ыраазымын. Баарыбызга ден соолук, ушу дайыма күлүп жайнап ушундай эмнелерде, Москвада болобузбу, каякта болсо жактагы ушул бири бирибизге жардамдашып жүрө берели. Келген конокторго да чын ден соолук, өмүрүңөр узун болсун, баарыбыз ден соолукта болойлу. Мынакей, урматтуу мекендештер, Талас элинин мырзалары азыр спорттук оюндарды баштоонун алдында турушат, командаларга бөлүнүп. Ал эми мен азыр микрофонду ошол Талас коомунун түптөөнүн башында турган, бир эле кыргыз эли, таластыктар эмес, Москвада дагы өзүнүн активдүүлүгү менен, ишмердиги менен жумурай журтка тааныш Надыр мырзага сөз берип койсом. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим! Кудайдын буйругу менен, Кудайдын өкүмү менен ушул чет өлкөдө эмгектенип жүргөн, тактап айтканда, Москва жана Москва областында эмгектенип жүргөн биздин таластык туугандар биригип, өзүбүздүн коомубузду түзүп, ынтымагыбызды, биримдигибизди бекемдейли деген ниет менен биригип атабыз. Биздин максатыбыз өзүбүздүн ички баягы болуп жаткан ички өзүбүздүн кичинекей маселелер болсо, ошолорду чечүү, андан тышкары мекендештерге жардам берүү, колдон келсе, Кыргызстаныбызга, Талас элибизге жардам берүү деген ниетте ушул Таластын төрт району биригип, ынтымак биримдигин түздүк. Талас ынтымагы же болбосо Талас биримдиги деп койсок болот. Ошол бүгүн коноктор чакырылды, официалдуу коноктор чакырылды. Ушул Кудайдын ыраазычылыгы үчүн деп кудай тамак түлөө кылып атабыз, ушу үч жандык союп. Андан тышкары кичине өзүбүздүн улуттук оюндарыбызды, күрөш, эрең иш, көк бөрү оюндарын да кылалы деп атабыз. Кудай буюрса, ушу чет өлкөдө жүрсөк дагы ынтымагыбыз бекем болсун, кыргыз элибиз үчүн кызмат кыла берели, ар дайым эл үчүн, жер үчүн, Кудайдын ыраазычылыгы үчүн кызмат кылып жүрө берели. Чоң рахмат, Надыр мырза. Эл үчүн күйгөн, сиздей жүрөгүн берип иштеген мырзаларыбыз көп болсун. Сиздей мырзалар менен уучубуз кур эмес деп ойлойм дагы, кыргыз элибиз сыймыктанып, ар дайым ынтымагыбыз артып, мамлекетибизди жогорку деңгээлге жеткирүүгө, биз бир эле Талас коому эмес, жалпы Кыргыз Республикасын өнүктүрүүгө өз салымыбызды кошуп кеткен коомдордун бири болобуз деп эсептейм. Сиздин демилгеңиз менен түзүлгөн ушул коомдун ынтымагы арта берсин. Бар болуңуз, рахмат сизге. Ушул жерден кошумча кошо кетейин. Мен дайыма айтып келем, жалгыз дарак бак болбойт деп. Бул бир гана менин демилгем эмес, бул жерде таластык көп байкелерибиздин, инилерибиздин, эже карындаштарыбыздын дагы баягы салымы чоң. Себеби ушул ар бир таластыкта, ар бир кыргызда ынтымакта бололу, биримдикте бололу, бирге иш алып баралы деген ар бир адамда жашайт. Ошолордун арасында мен да бармын десем, туурараак болот. Ошол уюштуруучулардын, түзүүчүлөрдүн арасындамын десем, тагыраак болот. Ынтымакта, биримдикте бололу, кыргыз элим, аман эсен бололу. Тактап кеткениңиз үчүн чоң рахмат. Дагы көп кызыктуу окуялар, оюндар, күлкүлөр сиздерди күтүүдө, урматтуу мекендештер, биз менен болуңуздар. Элим, журтум, уккула, кыргызым да той мына. Улак тартмай, ат чапмай, эр жигиттер, чыккыла. Кошо атым, кел мага, колго багаң бер мага. Бакай атам, кел мага, небереге той бердик, ак батаңды бер мага. Элге карап кол жаяп, той өткөргөн чоң ата. Кылсам элиме, мээнет кылып жериме, элим берсе ак бата, эмгектенсең, эр жигит, аш эр жигит, дем кошулар демиңе. Эл жер үчүн жан берген Чолпонбайга, Дүйшөнкулга ак батада айланайын, ак бата. Кыргызымдын батасы, Чыңгызымдын атагы. Манас атам, кел мага, күч кубатты бер мага. Бакай атам, кел мага, ак сакалың жайкап туп, ак батаңды бер мага. Бата, бата, ак бата, элим берер ак бата. Ой, ак бата. Анда финалдан да эч ким чыкпаса, финал болот да, эки конкурс. Ооба, 1-2. Барбы дагы? Жок, кое. Барбы? Финал. Анда үч төрт тартып коесуң. Өзүң билейин. Кел анда, финал. Эки конкурс. Бир чемпион. Дайын бололу, дайын бол. Ар бир мукаташка 100 рубль. Отур, отур, отур. Сюда. Дайынсыңбы? Бир, эки, үч. Давай, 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 Амир, Ош! 90 килограмм. Мукаташы, жалоо. Мукаташы чемпион, Ош. Эми 70 килограммдан ылдыйлат. Тамактан кийин. Дагы чыккыла, кара. Кел, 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 дагы жалгыз бар, кел, кел. Көп давай. Токтогула. Эки, үч. Ой, молодец! Ой, молодец! Дагы барбы? Эки, үч. Давай! Давай, Эки, Үч, Эки чыгар өзү. Таяк ортодо болбой. Кел. Эки, үч. Давай, давай, вы молодец, вы молодец, давай, давай, жакшы, жакшы. Жакпай. Рома, давай! Сузарбеков Нурболсун биринчи местаны камсыз кылды. Экинчи орунга Касымбеков Муратбек. Байгени тапшырыш үчүн азыр тапшырасыз. Жок, биринчи келгиле. 90 килограммда бука тартыш балдары. Эмирбеков Амирбек. Аты Амирбек экен, конок экен бул бала. Каракулжа районунан, Кара Суу районунан келиптир. Азамат, кол чабып койгула. Кол чабып бар. Экинчи орунду Бакболотов Нурсултан. Кол чабып. Казан бука кетти. Кол чабып жугандары. Ана орбасты Бакболотов Нурсултан 90 килограммдан жогорку бука тартышынын экинчи орунун камсыздады. Кол чабыңар. Так, 70 килограммдагы бука тартыштын балбандары биринчи орунду Сусарбеков Нурболот. Нурболот, кол чабыңар. Кол чабыңар, Таластын баласы. Биринчи байге 300 сом, экинчи байге. Ошо айтып турсаң. Кол чабыңар. Экинчи орунда ким экен? Касымбеков Муратбек. Кол чабыңар. Кол чабыңар, туугандар, кол чабыңар. Муратбек Касымбеков экинчи орунду камсыздады. Кол чабыңар. Эми Туугандар, күрөштү уюштурайлы. Эмибек уулу Мират Султанбеков Темирлан, Каныбек уулу Темирлан, анан дагы бир бала. Кимиз төрт жигит жаздыңар, төрт бала, төрт бала. Келбейсиң сен жана фотоаппарат көтөрүп сен. Фамилияң атың ким эле? Темирбек Мират. Чечкиле кой, алла, ким сага киребиз? Эмибек уулу Мират. Кызыл курчан балбан. Бар, жаздыңар эки, жаздырып күрөшөт. Орбойду. Эй, эскертип койгула эрежелерин, эртең сыр болбосун. Каткене. Колдор кайсыңарбы? Баштаңыз. Кет, хоп. Время кетип атат да. Убакыты караганда 3 мүнөт. Эмирман. Жамбаш. Айда, кетти, кетти, жамбаш. Ол жамбаш. Судья чечет да, судья чечет. Таза, бу жерде бал жок. Таза, таза. Темирбек уулу Мират. Темирбек уулу Мират. Экинчи балбандар. Кана экинчи балбан. Талайбеков Султанбаев, Талайбеков Султанбаев. Даярдансын Максат уулу менен Акимжанов. Кетиппиз. Арбашма, кол ургула. Эки жамбашты конкретно. Кетти. Ана. Жемиш, билесиңби? Жамбас! Жемиш. Отур, жамбаш. Отур, коркпой эле. Жок, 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 жок. Ал жок. Эч нерсе жок. Колду чыгарбагыла деп. Кол чыгарбагыла, курдан кол чыгарбагыла. Неге чыгарбайсың? Неме бар да, сырттан иштемей бар да. Сырт бар, ооба, сырт бар. Каян басып аткан го? Жемиш, шашпа, Жемиш, шашпа. Шашпа, билесиң да. Контур алсаң. Өлчөп көргөнү. Убакытты карап туруңуз. Ооба, карап отурам. Иште, иштегиле. 3 мүнөттөн кийин крестке турат. Кол чабуулар. Токто! Сен деле кой. Иштегиле. Время, время карап койгула. Эгерде 0 болсо, экөөдө снимать этилет. Жок, крест. Камера мына жака туруп алчы, камера түшөт. Атарса футболка. Султанбаев. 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 Султанбаев жеңишти. Кол чабуулар, туугандар, кол чаап, кол чаап, кол чаап. Максат уулу Акимжанов ортого чакырылып. Кайсысы? 60тар, 60тар. Кайсы райондон айтып койбойсуңар, таанышпай. Максат уулу, Талас району. Жалал. Пока сырттан иште, сырттан, сразу сырттан ал. Эки жолдук чемпион. Талас. Мака, белиң бербе, Мака, главное, белиң бербе. Колун орот, судья, колун орот. Оромой жок. Башында оромой жок. Оралбайт, оралбайт. Оралбайт. Күрөшөр, Мака, коркпо. Кет. Кет. Мака, белиң бербе, главное. Эй, мына, таза. Абидетти фамилиясы. Максат уулу. Кол чабуулар, туугандар, кол чабуулар. Чызылып атканда таянбагыла, таянбагыла. Султанбаев Темир. Темирлан. Темир уулу Мират. Таянбагыла. Үчөө калды го. Байкелерибиз келгенде убакыттарыбыз. Жамбаш. Эй, давай. Иште ошол жерден. Арунда кайтарды. Футболка кир колдуна. Кир да таштан ары. Кир. Карма, карма. Карма. Жок, жок. Бал. Бал бар. Бал. Кир эми колтукка. Жок, футболка кир колтукка. Басыра. Колтукка кир басайын. Колтукка. Убакытты айтып коюңуз, канча калды? Иштегиле, иштегиле. Апанал. Апанал. Кетпе, жамбаш, жамбаш алмайсың. Эй, Ай, молодец. Ал көтөр ушул жерден кирип, кирип көтөр. Кол оро. Оро кол. Калды. Эй, иштегиле. Иштегиле, убакыт бираз. Мастерство бар экен, мастерство. Маршал агай болду. Бакмеке, ким кайсы жак? Талас. Кайсы? Максат уулу Манас, Талас району. Темирбек уулу Мират, Талас району. Күрөшпөй, таза күрөшпөй. Экөө тең Талас району. Убакытты карадыңызбы? Кет. Ой, молодец. Кол чабуулар, туугандар. Давай, элдер, ай. Sen, не? Надыр байке, майдан байке, бала күрөшкө. 200 сом үстүнөн бала күрөш болот. Sen. Бар да, сакун. Байке. Кармагын жамбашка сал. Эңиш бар да, эңиш. Балдарга күрөш керек болот. 200 сомбу канча? Бутту Саян. Саян, жамбашка сал сразу. Сал бер. Жок, болбойт. Тура эмес болуп калды. Кайра. Тартпайт. Жеңилген. Бир берет элдерге. Пар болот, бир эле пар болот атпайбы. Каран, утканын эле. Келиңиздер, эң самый Таза жерге. Төшөк алып келе, төшөк. Оюндун эң кызыктуу жери. Сиз Кара-Бура. Кийинчи. Кара-Бура району. Оюндун эң кызыктуу жери. Мына Таластын мыкты айымдары, оюндун эң кызыктуу жери азыр. Жеңиш ким тарапта болот? Эрежелерин айтып коелу, чач саналмай жок. Өзүңүз жооп бериңиз. Мына Таластын айымдары. Бир, эки, үч, эй! Давай, давай, давай! Прогиб, прогиб. Сүрөп турабыз, туугандар, сүрөп турабыз. Айымдар, конокторго, сый конокторго орун бергиле, чайыңарды, меймандостугуңарды көрсөтүүгө учур келди. Баардыгыңыздарга кенен дасторкондо күтөбүз. Токоюм бойлоп баратсам, суктантип көзү караткан, алыстан келген адамдар кеткисиң келбейт ай Таластан. Алыстан келген адамдар кеткисиң келбейт ай Таластан. Береке нурун сепкен жер, канекей жашын төккөн жер, хан Бакай кошой баш болуп, Кабылан Манас ай өткөн жер, хан Бакай кошой баш. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Тилавата Куран, салават айман, ушул окуган Курандын сообун Кудайдын кулдарына, Мухаммеддин үммөттерине, мусулман пендесине жана ушул дүйнөдөн өтүп кеткен жалпы ата бабаларыбыздын арбактарынын соопторуна багыштайм. Жараткан ошол пенделердин бул жалгандан билип билбей кылган күнөөлөрүн кечип, жандарын жаннаттан кыл жана ошондой эле ынтымакка уюшуп аткан ишибиз илгери жылсын. Амин. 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 Аллаху айтканыңыз келсин. Кабылан Манас, ай, өткөн жер. Ак шуңкар сезип учкан жер. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү мына уюштуруп аткан Талас коомунун уюштуруучу тобуна рахмат. Мына ушинтип баарыбыздын башыбызды бириктирип, баарыбыз жапатырмак болуп, ушинтип чогултуп, ынтымакта жакшы эс алып атабыз. Чолпонбай, ай, Чыңгыз, ай, чыккан жер. Чокусу бийик Таластан, эй, Чолпонбай, ай. Байке. Мына балбандарды тааныштырып коелу. Сол жактагы балбан бирөөң, сол жак, оң жак бирөөң өтсөңөр. Сол жактагы балбан Сарыбаев Кылыч, Жалал Абад областы, Сузак району. Кол чаап коюңуздар, кол чаап. Кол көтөрүп кой. Экинчи балбаныбыз Абылаев Урмат, Талас району, Беш Таш айылы. Биринчи, экинчи место үчүн, орун үчүн. Кана. Омин, бата берели, омин деп. Омин. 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 Омин, келгиле. Омин, Урмат, вперед! Ортого жакка, Урмат брат. Шашпа. Урмат! Шашпа, шашпа. Вообще шашпаңыз. Бир колду бериң, эки колду. Тарт, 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 тарт. Не кылып атасың? Карма, карма. Эки кайма. Урмат эле. Карма, карма, карма. Ортого, ортого чакыр, ортого. Ортого. Сонун ат экен могу, кара. Эч кимге очко жок да, э? А, болду, жарайт. Тизгинди кармап атпайбы, тиги, эй, тизгинди кармап атып, эй. Тиги бала тизгинди кармап. Стоп, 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 стоп. Камчылап кой, камчылап. Сарат, камчыла. Тарт нары, жетелеп кой Саратты. Сарат чыгарбайт, чыгарбайт. Камчылап кой Саратты. Саратты камчыр, камчыр. Камчыр сарыга. Өткөр. Эй, молодец. Жетеле бер, я, жетеле. Ой, ой, ой. Экинчи жолу жүрүп. Чуук ала албайсың. Чууктан сындырып бергиле. Улан, улан. Мынакей, ошентип эл бүтүп. Урмат болбойт экен да. Жок эле, бажашына кайра. Ол заманда балалар турат. Э, Баку! Э, Баку! Кимге нерсе Урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргыз калкым жана таластыктар, мына бүгүн эртеден бери кутмандуу Талас коомунун ынтымак биримдигине чогулуп, ушунчалык жагымдуу окуяга баардыгыңыздар күбө болдуңуздар. Кечебизге алыскы Кыргыз Республикасынын миграция кызматынын төрагасынын орун басары баш болуп, координациялык советтин жетекчилери, Москвадагы Кыргыз Республикасынын элчилигинин өкүлдөрү жана ар кайсы коом уюмдардын жетекчилери келип, биздин коомубузга болгон каалоо тилек, жакшы сөздөрүн айтып, элибиз ушунчалык ырахаттана эс алып, жаштарыбыз, балдарыбыз ойноп, спорттук оюндардын бир нече түрлөрүн көрүп, аларга ыктыярдуу биздин ишкерлер байгелерин сайышып, ак дасторкондо даам татып, Таластын айтылуу беш бармагы менен кутмандуу конокторду мейман кылып, жаратылыш койнунда татынакай биздин кечебизге күбө болдуңуздар. Кудай буюрса, мындан кийинки жолугушууларыбызда бир бололу, сиздерди дагы чакырып, маалымдап турууга убадабызды беребиз. Эместе бар бололу, кутмандуу кыргыз элим, ынтымагыбыз, биримдигибиз арта берсин, мекенибиз өсүп гүлдөй берсин, элибиз аман болсун. Рахмат жалпыңыздарга. Эмесе кийинки Талас коомунун мындан аркы алгылыктуу иштери менен сиздерди кабардар кылып турабыз. Кийинки жолугушканга чейин баардыгыбыз эсен аман бололу. Алып баруучу мен, Зарыл Өмүралиева, Кыргызстан Жазуучулар союзунан, жана оператор Фархат Ниязалиев. Саламатта болуңуздар.